Жалпыга маалым болгондой, өлкө башчысынын жарлыгынын негизинде 1-августтан тарта өлкөнүн мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин айлык акысы көтөрүлдү. Өлкө башчысынын мындай кадамы жалпы кызматкерлерге стимул берүү менен иштин натыйжалуу болушуна шарт түздү. Көп жылдан бери айыл аймактардын өнүгүүсүнө чоң салым кошуп иштеп келе жаткан айыл аймактарда иштеген кызматкерлердин кубанычында чек жок. Баткен районундагы Карабулак айыл аймагында көп жылдар бою эсепчинин милдетин аткарып иштеп келген Зульфия Эргешева аталган айыл өкмөттө иштеп турмуштун далай ысык суугун башынан өткөргөн. Алгачкы жылдары эмгек акынын ордуна элден түшкөн буудай, картошка керектүү азыктарды алышканын айтып, азыр эми айлык маянабыз көтөрүлгөндөн бери дагы да жоопкерчилик күчөп, бир топ көйгөйлөрү жеңилдеп калганын айтат. Бужум айылына көчүп келип, Карабулак айыл өкмөтүнө 2001 жылы бухгалтерлик кесипке ишке киргенмин. Ошол кирген жылдары эми кыйналганбыз чындыгындачы, элден натуралай өндүрүлгөн нерселерди эмгек акыбызга алып турганбыз. Бирок бара-бара өкмөт дагы, эл дагы түшүнүп, наличка акча төгүп, биз айлыгыбызды натурадан наличкага өткөнбүз, акчалай ала баштаганбыз. Жакшы эле. Бирок кыйынчылык болгон ошол мезгилдерде. Мына бүгүнкү күндө, азыркы мезгилде президентибиз жакшы колдоп, азыр айлыктарыбыз көтөрүлгөн убагы. Мына август айында жакшы айлыктарды алдык. Мурда эми катчыларыбыз 30 миң алган болсо, бизде жооптук катчы азыркы бүгүнкү күндө 49 миңге барып атат айлык акысы. А эми жөнөкөй эле адистердики мурда 14 миң 15 миңге чейин болсо, бүгүнкү күндө алардыкы бир жетектөөчү адистердики 32 миң 834 миң сомго чейин население болуп, жакшы айлыктарга жетишип атат бүгүнкү күндөчү. Эми бул да болсо өкмөтүбүздүн бизди колдогону. Биз эми ошого жараша иш кылышыбыз керек. Ал эми 34 жылдан ашык айыл өкмөткө өмүрүн арнап, бир топ мамлекеттик сыйлыктарга ээ болгон Кайрынса Асланова түйшүктүү иште түшүнгөн өлкө башчысына ыраазы. Президенттин айлык маянаны көтөрүшү бул биздин дагы да жоопкерчиликтүү болууга жана ишибизди натыйжалуу аткарууга милдеттендирип, аны менен катар бир топ көйгөйлөрдүн чечилишине көмөк көрсөткөнүн айтат. Эң биринчи иштеген жылдары 40 сом, 70 сом, 120 сом ошол сыяктуу эмгек акыларды алып чыдап иштеп келгенбиз. Быйылкы жылы 2022 жылы президентибиз Садыр Нургожоевдин жарлыгына ылайык эмгек акыбыз эң жакшы көтөрүлдү. Эмгек акыбыздын көтөрүлүшү бул айыл өкмөтүнүн аппараты үчүн эң жакшы бир мындай дем болду деп айтсам жаңылбаймын. Эмгек акыбыздан тышкары баягы жол акы, тамак ашка да кошумча чыгымдар кошулду. Эмгек акыны алганда кечээ биз август айында алдык. Бардык кызматкерлер өтө кубанычта болуп, президентибизге, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө ыраазычылыгыбызды билдиребиз да. Кайрынса Асланова айлык маяна көтөрүлгөнү менен азыркы санариптештирүү мезгилинде иш да көбөйгөнүн айтат. Жумуш оор болсо да, жасаган эмгегиңе жараша акы төлөнсө, иш убактысына карабай кеч калып болсо да өз милдеттерин аткарып ишти бүтүрүшөрүн айтып кубанганын жашырбайт. Буга чейин мен айыл өкмөтүндө кадрлар менен иштеп келем. Ишке кабыл алуу боюнча жарыя бергенибизде бизге талапкерлер катталбайт эле да. Айыл өкмөтүндө эмгек акынын аздыгынан талапкерлер жок болуп, ишке тартуу аз болуп келген. Азыр энди мына миграцияга кетпей жаштарыбыз айыл өкмөтүнө келип, кадрлар резервине кирип, бизге ишке келип кирсе болот деп мен айтып кетемин да. Карабулак айыл аймагында негизинен 15 миңден ашык калкы бар. Айылдыктардын негизги кирешеси дыйканчылык, мал чарбачылыгы. Аталган айыл аймакта 20 кызматкер иштейт. Август айынан баштап айлык акыбыз жогорулады.
Биз жалпы айыл өкмөттүн кызматкерлери жакшы кабыл алып, сүйүнүү менен кабыл алдык. Чындыгында буга чейин айлык акыбыз аз болгон. Август айынан баштап жакшы көтөрүлдү. Мына бул айлык акынын көтөрүлгөнү ушул айыл өкмөттүн ишин жана кадр маселесин жаш кадрларды ишке тартууда жакшы мындай жыйынтык берет деп ойлойбуз. Себеби мурда айлык акынын аздыгынан жаш кадрлар бизде иштебейт эле. Айлык маяналарды көтөрүүнүн негизги максаты өлкөдөгү мамлекеттик кызматкерлер менен муниципалдык кызматчылардын ишинин сапатын жогорулатуу. Материалдык жактан колдоп, алардын иштөөсүнө шарт түзүү жана миграцияга чек коюу менен ишке жарамдуу кадрларды чет жакка чыгарбай, өз өлкөсүндө иштеп калууга тартуу. Гүлнара Матисаева, Рыскелди Азамат уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.